Президенттин Чүй облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн жаңы жылдык палатасы баш калаада, мамлекеттик цирктин имаратында өткөрүлдү. Быйыл ага областтын ар бир айылдарынан ден соолугуна мүмкүнчүлүгү чектелген, аз камсыз болгон үй бүлөлөрдүн балдары, мектепте эң жакшы окуган окуучулар келишкен. Билим багытында, спорт багытында жакшы жакшы жетишкендиктерди көрсөткөн балдарыбыз. Бүгүнкү биздин балдарыбыздын маанайларын көтөрүп, ошо балдар үчүн жакшы цирк оюн зоок уюштурулду, андан дагы таттуу белектер тапшырылды. Шамдагайлык менен чебер аракеттерди көрсөткөн акробаттар, түркүн түстүү кийимдери менен юморлорду тартуулаган клоундар кичинекей көрүүчүлөр үчүн майрамдык шаң жаратты. Мен губернаторский елкага кичинекей кезимде келгем, азыр болсо экинчи жолу келип атам. Бүт баары сонун өттү: гимнастика, клоундар, бүт баары жагышты, бүт баары эң сонун. Чүй облусунун баардык аймактарында буга чейин ар бир мектепте балат өткөрүлүп, андан соң жыйынтыктоочу губернатордук балаты борбор шаарыбызда болду. Ири райондордон 150дөн, ал эми кичи шаарлардан жана райондордон 70тен бала тандалып келишкен. Жалпысынан 1000 бала катышты. Биздин Чүй жергесинин бүт 310 айылынан чакырылган биздин жаш бөбөктөрүбүз, жаш менин досторумдун баарын чакырып, ушул жерде концерттик программа тартуулап атабыз. Мен биздин жаш, биздин муундарга каалоом: 2026- жаңы жылында жакшы маанай, бекем ден соолук, бүт кыялдардын баардыгы орундала турган, кыял тилектердин баары орундатыла турган, бүт жакшылыктардын баарын каалайм. Биздин балдарыбыз — бул биздин келечек, биздин келечегибиз биздин балдарыбызда. Я люблю подарки, какие сладкие и полезные. Ысык Ата районунан Арукени да апасы бул балаттыга алып келди. Оюн зоок аларга жаккандыгын айтышат. Мурун келгенде бул кичинекей болчу, анда баягы андай жакшы түшүнө берчү эмес елканы. Себеби дегенде, өзүбүз баягы эң негизгиси, биз чакырган себеби деген ушу майыптуулугу бар адамдарды, балдарды унутулбай чакырып турганына абдан кубанычтабыз, терең ыраазычылык. Бул чакырылып атканы, бул маанай тартуулаган биздин балдар унутулбаганы, ошол дагы эң негизгиси. Азыр өзүңүздөр көрүп тургандай, мүмкүнчүлүгү чектелген балдарыбыз аябай эле көбөйүп кетти го. Вот эти агенты же были, да, в черном, вот они мне очень понравились, они прям неожиданно появились, и белые вот эти, которые были. Ат үстүндө түрдүү трюктардын көрсөтүлүшү, кыздардын кыргыз бийин бийлеши — мунун баардыгы улуттук өнөрдү жаш муундарга демонстрациялоо. Баардыгы кызыктуу болду, эпичный, опасный трюктар деле болду. Эң жаккан мага акыркы аттар чуркагандар болчу. Аяз ата менен Аяз кыз да балдарга табышмактуу жомоктон айтып, кичинекей көрүүчүлөрдү кызыктырды. Аттар менен чуркаган жана кыргыз жөнүндө бийлегендери да жакты. Кээ бир жеринде коркунучтуу да болду, бирок баары сонун жана кызыктуу болду. Мага цирктин аттары, өздөрүнүн аттары жакты, анан кыргыз бийин бийлеген кыздар жакты. Цирк дагы өзү абдан жакты, каармандары дагы жакты. Окуучулардын коопсуздугун камсыздап, алардын иш чарага катышуусун уюштуруп алып келген мугалимдер да балаты майрамынын өзгөчөлүгүн белгилешет. Жылдагыдан өзгөчөлүгү — оюн зооктору өзгөчө тартууланып атат, кыздардын жана бийлегендери, акробаттардын, анан клоундардын, астыда отурган балдарды алып чыгып, аларды кошо аралаштырып аткандары кызыктуу болуп атат. Балдардын маанайында ошо мени алып чыкса экен деп, мындай көздөрү жайнап күтүп отурган дагы балдарга көрүп атабыз да, сүйүнүп отурушат. Анан белектерин таратып атышат азыр. Чоң рахмат, абдан жакшы уюштурулуптур. Өзүбүздүн дагы мамлекеттик администрацияга дагы ыраазычылык билдиребиз. Балдарына эсте каларлык көз ирмем тартуулагысы келген ата энелер да бул балаттыга ашыгып келишкен. Мектептегини балдар көрүп эле жүрүшөт да, губернатордуку балдар үчүн аябай кызыктуу болду деп ойлойм. Себеби жанагы акробатика, гимнастиканы мектептен көп көрө алышпайт го, ал жактан көрүп, аябай кызыктуу болду деп ойлойм. Балдар аябай позитивдүү кайтып баратышат. Чүй областынын губернаторуна жана ошондой эле баардык уюштурган уюштуруу тобуна чоң рахмат айтабыз. Баардык катышуучуларга уюштуруучулар тарабынан жаңы жылдык белектер даярдалган. Алар келген өкүлдөргө таратылып берилди. Жаңы жылыңыздар менен! Клара Кудайбергенова, Жумабай Исманалиев, УТРК, Чүй.